Бизге бербей жүрүңүз дебедим беле бул жака? Ооба, билем, бирок башка вариант жок. Өткөндөн бери көп ойлондум, бир нерсе түшүндүм. Сен мага жакшы таасир кылат экенсиң. Сен менен күчтөнөт экем, оңолот экем. Мен билем, сен айткандай, никесиз эркек кыз бирге боло албайт, бирок мен нике кылып, сен менен бирге болгум келет. Амина, мен туура жолго түштүм. Беш маал намазга да жыгылдым. Сен үчүн эмес, өзүм үчүн, Алла Таалам үчүн. Бирок сен себепчи болдуң. Ларис байке, Адыл байке менен атаңыздын мамилесин көрүп атасыз го. Экөө бири бирин көргүсү келбей атса, кантип кудалашышат эми? Сен макулсуңбу? Мен үйгө кирейинчи. Амина, мен баары туура шарт менен аткарам. Ат менен кирип, колуңду сурайм. Баары ойдогудай болот. Ларис байке. Амина, сен шашпа, ойлонуп көр. Убактың бар. Чечим чыгаргандан кийин жообун мага берип кой. Сүйлөштүкпү? Мен кеттим. Ата.